Биздин программанын жети багыты. Элдин жыргалчылыгын камсыздаган-мамлекет, инновациялык-өлкө, жашыл экономика, түрмөсү жок-өлкө, дүйнөлүк коомчулукта татыктуу орун, эркиндик, элдик бийлик, элдин жыргалчылыгын камсыздаган-мамлекет, жарандардын материалдык жана ички дүйнөсүнүн бакубаттыгы, билим берүү жана маданий программаларга каржылык жактан жардам берүү, калктын социалдык жактан аялуу катмарына, жумушсуздарга, пенсионерлерге, майыптарга колдоо көрсөтүү, үй бүлөгө, ата-энеге, балага колдоо көрсөтүү, эмгекти жана элдин ден соолугун коргоо, кирешени кайра бөлүштүрүү аркылуу социалдык теңсиздикти жөнгө салуу, элдин биримдиги, элдин жыргалчылыгын камсыздаган-мамлекет. Бул саясий концепциянын системасында тең мүмкүнчүлүк менен баарына бирдей шарт түзүү, татыктуу жашоо үчүн аз камсыз болгон жарандарга өкмөттүн кирешесин адилеттүү бөлүштүрүү. Бул тажрыйбаны АКШ, Япония, Улуу Британия, Германия сыяктуу өнүккөн өлкөлөр ийгиликтүү колдонуп келет. Инновациялык-өлкө, жаңы идеялар, прикладдык илимди жана чакан бизнестерди өнүктүрүү, Кыргыз Республикасынын бардык аймактарын 5G интернет менен камсыз кылуу, IT-ни өнүктүрүү, инновациялык агымдын жандантуу системасын түзүү, технологияны жакшыртуу, жогорку технологиялык өндүрүмдү жогорку кошулган баа менен чыгаруу, окумуштуу жана ойлоп табуучулардын интеллекти менен киреше түзүү, интеллектуалдык менчикти коргоо, IT технологиялык ишканалардын аянтчасын түзүү, криптовалютаны киргизүү. Ойлоп табуучуларга мүмкүнчүлүк түзүп беребиз, инновацияны өнүктүрүүгө шыктандырабыз, жаңы технологияны импорттоого түрткү беребиз. Биз билим берүү чөйрөсүнөн баштап, илимдер академиясына чейин жана бардык мамлекеттик мекемелерге инновациялык башкаруу системасын киргизебиз. Жашыл экономика. Кыргызстан экологиялык таза продукцияны өндүрүү боюнча регионалдык борбор. Азык-түлүктөрдү жана керектелүүчү товарларды экологиялык жактан таза чыгаруу, энергиялык эффективдүүлүк жана анын жоготуусун азайтуу, сууну сактоо, альтернативдик энергия чыгаруучу булактарды өнүктүрүү, электроунааларды өнүктүрүү, калдыктарды азайтуу жана кайра иштетүү. Кыргызстанда айдоо жерлердин аянты 900 000 гектар, Казакстанда 34 миллион гектар, Кытайда 92 миллион гектар, Орусияда 116 миллион гектар. Биз өндүрүмдүн саны боюнча коңшу өлкөлөргө атандаш боло албайбыз, бирок сапат жагынан туруктуу атандаш болобуз. Кыргызстан экологиялык таза азык-түлүктүн өлкөсү. Бул дүйнөлүк базарда биздин бренд болуп калат. Түрмөөсүз өлкө. Укук бузуулар болбош үчүн алдын алуу иш-чаралар. Укуктук система шектүү өзүнүн күнөөсүз экенин далилдөө үчүн мүмкүнчүлүк алат. Көз карандысыз сот системасы коомдун бир мүчөсүн башка мүчөлөрү тарабынан басмырлоо жана адилетсиздиктен коргоо. Коомдогу баалуулуктарга кайра келүү. Ийгиликтүү болуш үчүн өзүн өзү өнүктүрүүсүнө бардык жарандарга бирдей мүмкүнчүлүк. Аймактагы жаштардын иш менен камсыз болуусун жогорулатуу, жумушсуздук менен күрөшүү. Спортту жана пайдалуу эс алууну өнүктүрүү. Бизнес инкубаторлар институттары жана орто муундар үчүн билим берүү борборлору. Скандинав өлкөлөрүндө жалпы элдин жашоо турмушунун деңгээли өсүшүнүн таасиринен акыркы түрмөлөр жабылууда. Системалык иште жарандардын социалдык абалын жакшыртуу, билим берүү жана маданиятты көтөрүү, бардык жерге видео байкоолорду коюу жана башка долбоорлор аркылуу коомчулукка кеңири жайылтуунун негизинде гана оорчундук кылмыш иштер азаят жана жок болот. Дүйнөлүк коомчулукта татыктуу орун, эки тараптуу сый мамиле жана ийкемдүү кызматташтыкта түзүлгөн көп багыттуу тышкы саясат. Өлкөнүн ички дүң өнүмүн 5 жылда 2 эсе көбөйтүү, аймактагы логистикалык борборлор, эл аралык авиахабты түзүү, тышкы жана ички коркунучтарга коопсуздукту камсыздоо, экономикалык жана азык-түлүк коопсуздугу, экспортко багытталган өндүрүш. Монголияда деңиз аркылуу жол жок, ошондуктан эл аралык деңгээлдеги аэропортторду жогорку ылдамдыкта курууда. Бүгүнкү күндө аба жолдору автожолдорго баасы менен атаандаш болууга мүмкүнчүлүгү жетти. Биз Азияга логистикалык борборлор болуш үчүн эл аралык деңгээлдеги долбоорлорду ишке ашырабыз. Эркиндик.
жарандык эркиндик. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын эркиндиги, ой-жүгүртүү, дин тутуу жана сөз эркиндиги. Ар бир кыргызстандык жарандын эркиндигин коргоо, экономикалык эркиндиктери, салыктык жүктүү кыскартуу, бюджетке салыктык эмес кирешелерди жогорулатуу. Жигердүү мүчөлөрү менен жарандык коомду түзүү, чакан жана орто бизнести өнүктүрүү, базар экономикасын өнүктүрүүдө мамлекеттин кийлигишүүсүн азайтуу. Ушул маселелер биздин программанын негизги өзөгүн түзөт. Элдик бийлик. Эл бийлик үчүн эмес, бийлик эл үчүн. Жетекчилерди таза жана атаандаштык жолу менен шайлоо, бийликтин жумушунун эффективдүүлүгүн баалоо критерийлерин киргизүү, өкмөттүн элге отчеттуулугу, мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгү эл көзөмөлүнө ачык болуу, жемкорлук себептерин жоюу, өкмөттү оптимизациялоо, башкарууну санариптештирүү, аймактык администрациянын структурасын кайра өзгөртүү, жергиликтүү жарандардын активдүүлүгүн жогорулатуу. Кыргызстанда 6 миллион элге 32 миң мамлекеттик кызматкер бар. Ал эми 13 миллион калкы бар Нью-Йорк шаарынын мэриясын болгону 52 кызматкер иштетет. Өзүнүн так ой чабыты жана өлкөнү өнүктүрүү стратегиясы менен, ошондой эле заманбап талаптарга жоопкерчиликтүү, эл үчүн эмгектенген курамы менен чакан, эффективдүү өкмөт. Бул биздин идея жана пландардын ачкычы. Келечек 4.0. Дүйнөлүк бийликтикте тең катарда болуш үчүн мезгилден алдыга өтүүчү программа.